Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимге бул дүйнөдө төрт нерсе берилсе, бул дүйнө акыреттин бактылуулугу берилген. Ошонун бирөөсүн азыр дамыла кайра кайра саймадеров айтты: кимге дүйнөгө шүгүр кыла турган жүрөк берилсе, бул дүйнө акыреттин бактылуулугу берилиптир дейт. Некен кимге дүйнөгө шүгүр кыла турган жүрөк берилсе, бул дүйнө акыреттин бактылуулугу берилиптир. Айланайын, угуң, дүйнөгө дейт, динге эмес. Кудайга шүгүр, анча оңолуп калдык, мурдагыдай болбой калды. Шүгүр, беш маал намаз окуп турам деп эле ого шүгүр кылбай, дүйнөгө шүгүр кылыңыз. Мына көпчүлүгү менден улуу экен, урматтуу аталар, апалар. Мындай заман дагы качан келет, Алла гана билет да. Альхамдулилля, бир кезде, я Алла, нан таппай калганбыз. Азыр карап турам, бир дагы жамаатчы кийген адам жок экен да. Апалар, мурда жаңы кийим кийиш бул, я Алла, кимге гана де. Мен үй бүлөдө эң кичинесимин да. Ошолордун баардыгынан артып канча жамаатчы келген болсо, анан кийин мага тиет эле да. Андайды мен жакшыраак билем да, урматтуу тууган. Азыр бир дагы жамаатчы кийген адам жок. Ата, мурда мына тизелерине эле камерада, он жамбаш целый эле жамак эле. Алхамда, бирибиз дагы жамаатчы кийим кийбей калдык, дагы эмне жетпей атат? Шүгүр кылың. Алхамдулилля, мына жаш кары дебестен каттык нан жебей калдык, эй. Сен эмес, итиң дагы жебей калды го каттык нанды. Кайнак сууга салып жибитип берип атасың да. Ол эмес, медреседе кой союлуп, башы калып кеткен экен, бир аз жыттанып калыптыр. Кошунанын итиге таштасак, ит дагы жебей койду. Кошуна келип биз менен урушуп кетти. Берсеңер жакшыраак эт бербейсиңерби? Алып кеткине балаңарды депчи. Алып барып мусорго таштадык. Эй, каттуу нан жебей калдык. Шүгүр кылайлы. Урматтуу аталар, апалар, жөө баспай калдык. Сиз эмес, уюңуз дагы жөө баспай калды. Мурда жайлоого 3 күндөп айдап чыгат элек. Азыр портфелди эле ушундай алып келип коесуз, уюңуз дагы көнүп калган. Чё-то бир жака барат окшойбуз деп, Секирип чыгып алып кетип баратат, э. Дамыла ошону айтып атат, шүгүр кылайлы. Дагы эмне жетпей атат, эй? Я Алла, кардың ач. Чынында эле курсаң ачты. Бир жерге чайга ичип алайлы деп барсаң, бир аз катуураак коюп калды, жумшак, свежий эмес экен, бир аз суук атканына. Бир ооз тийип эле болду, рахмат деп атасың да. Неге? Наракта вариант бар де, тияктан эле нормально ичип алайлы дегенчи. Мурда ал нерсе жок эле де. Патинке дөңгөлөктөрдү кесип бергенбиз, эй. Бир жвачка чайнаш үчүн, я Алла, канча очередке турат элек да. Мына кишиде жвачкасы болгон болсо, өлдү, очередке турат элек. Сенен кийин мен турайынчы да, болду. Ширини кете элек деп чайнайт эле да. Ширини кете элек деп чайнайт эле. Мага барчы десе, очередте болсун, мындан кийин бул. Очередке тийгенде комиссия келип оозуңду полный текшерип кетет эле. Нан жеген жоксуңбу, иритесиң депчи. Акырыда өзү көрсөң, бул кулактын аркасыга сактайт эле да мынантип. Ошондой доорду өткөрдүк го, асмандан эле тап этип түшүп калган жокпуз го. Дагы эмне жетпей атат? Биз кичинебизде кайра кайра отжимание жасайт элек, пресс чыгарыш үчүн. Азыр жөн эле турсаң чыгып турат го, томолок болуп эле. Дагы эмне жетпей атат? Бирөө ушундай жей берип, жей берип, ушунчалык семириптир, мурду менен дам ала албай калыптыр, э. Оозуну кошкон, турбина кошкондойчу. Оозду жапты дегиче дум чыгат да бул. Ооруп калып врачка барган экен, врач укол саяйын деп тамырыны таппай коюптур. Акыры айтыптыр: диета кармаңыз, муну менен болбойт, өлүп каласыз десе, аны кантип кармайт? Диета кармашты дагы билбейт экен да. Полный диетичный тамакты врач жазып берген экен, чыгып баратып врачтан сураптыр: муну тамактан кийин жейинби же тамакка чейин жейинби депчи. Дагы деле жештин фикири да. Эмне жетпей атат, урматтуу тууган? Акыйкатта шүгүрчүлүк жетпей атат. Акыйкатта ый жетпей атат. Акыйкатта дуа жетпей жатат. Алла Куранда айтып атат: «Удууни астажиб лакум», сурачы, мен берейин деп атат. Аттың арман, биринчиден, сураганга даяр эмеспиз да, экинчиден, кантип сурашты билбейсиң. Мусулман, үйрөнчү, айланайын. Дуа кыл десе, колуң калчылдайт го, титирейт го. Өзүң таксыр, сен ошондон көрө стаканды берип туруп, тост айтып коесуз десе, жыргамаксыз да. Рахмат мени сыйлаганыңар үчүн, не дейбиз энди? Баласы сыйладыбы? Арам. Сурап үйрөнөлү кыргызча. Я Алла, мен ушинтип калдым, сура, дуа кыл, үйрөнөлү ар бирөөбүз. Оң кол менен жеп, оң кол менен ичкенди дагы үйрөнөлү. Болду, экөө менен тыга турган заман бүттү. Ибадат үчкө бөлүнөт, айтты: жан менен, мал менен, экөө тең менен болгон. Мында 30 жылдан бери намаз окуйсуз, эч ким сизди намаз ака дебей атат го. 40 жылдан бери орозо кармайсыз, эч ким сизди орозо ака дебей атат да. Эртең 14 күн эле жүрүп барып калсаңыз, баардыгы эле «ажака, ажака» деп калды да. Ошол ажака деген намга баардыгыбыз татыктуу болойлу, бири бирибизге айтып, эскертип турайлы. Үйрөтүү эмес, башкаруу эмес, макул. Аллахтан көбүрөөк дуа кылып сурайлы, ыйлап ыйлап сурайлы. Дамыла туппа туура айтты. Апалар, эжелер, карындаштар, жолук Аллахтын сизге берген эң чоң берген белеги да. Шүгүрчүлүк кылың. Кантип чечиштин айласын таппасаң, жок, шүгүрчүлүк кылың. 2025тен өтүп кеткен, 2025-жылдан үч жаш наристенин айткан сөздөрү тарыхка жазылып калды. Эски эмес, кечеги эле 25тин ичинде үч жаш наристенин айткан сөзү тарыхка жазылып калды. Урматтуу ажыларым, жаш наристе не деп атат өлүм төшөгүндө? «Мен силерди Аллага айтам», — деп кетип атат. «Мен силерди Аллахка айтам», — деп жан таслим болуп атат. Экинчиси, апалар, жүрөгүңүзгө деги эле кулагыңызга алтын сырга кылып тагып алың: бомба түшкөн бетондун астында жатат жаш кыз. Камера менен барса: «Эй, мени тартпагыла, жолугум жок», — дейт. Бомба түшкөн бетондун астында бакырып жатат. Тирүү экен, келгиле деп жардамга тартканы барса, жаш кыз эмне дейт? «Мени тартпагыла, менин башымда жолугум жок», — дейт. Үчүнчү наристе: «Я Алла, ушунчалык ачка калдым, мени бейишке алып кетчи», — дейт. Каякта болгонун баардыгыңыз өзүңүз түшүндүңүз. Ошондуктан шүгүр кылайлы. Алла Таала мынандай жерге баардыгыбызды алып келип койду. Урматтуу туугандар, ыйлап ыйлап дуа кылайлы, ыйлап ыйлап кечирим сурайлы, ыйлап ыйлап тобо кылайлы баардыгыбыз. Урматтуу, башыбызды чекеден көтөрбөстөн, көзүбүздөн жаш чыкпай калган, анткени муз болуп тоңуп калган, жүрөктөрү катып калган, анткени күнөө кыла берип, күнөө кыла берип, күнөөнү күнөө деп эсептебей калган. Ошондуктан баардыгыбыз тобо кылып, кечирим сурап, мына алдыбызда канча нази ниаматтар турат. Ушундайда шүгүр кыла албасак, анан качан? Куптан дагы болуп калды. Илахи, амин, я Рабби. Я Алла, хаксың, барсың, жаратуучусуң, көрүп турасың, билип турасың, угуп турасың. Я Алла, сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Я Алла, ушундай жерге жеткиргениңе шүгүр, адам кылып жаратканыңа шүгүр, ырыскы бергениңе шүгүр, көргөзгөн күнүңө шүгүр, берген белектериңе шүгүр, пайгамбарыбыздын үммөтү кылып жаратканыңа шүгүр. Я Алла, ушунча мумин мусулмандын ичинен тандап келип, я Алла, ыйык Меккеге алып келип, умра кылдырганыңа шүгүр. Я Алла, сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Я Алла, бүткүл мусулмандарды дин менетине кабыл кылгын, бүткүл мусулмандарды, калган адамдардын ислам динине киришине себепчи кылгын, эч качан ислам дининен чыгып кетишине себепчи кылбагын. Я Алла, алсызбыз, күчсүзбүз, муктажбыз, күнөөкөрбүз. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, күнөөкөрдүн күнөөкөрү менмин. Я Алла, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү сенсиң. Я Алла. Айыптуулардын айыптуусу менмин, я Алла. Тазалардын эң бир тазасы сенсиң, я Алла. Өзүң кечиргин, я Алла. Я Алла, сен кечирбесең, биз кыямат күнүгө чейин кабыр азабында калабызбы? Я Алла, сен кечирбесең, биз кыл көпүрөктөн кантип өтөбүз, я Алла? Сен кечирбесең, биз түбөлүккө дозокто калабызбы, я Алла? Андай азаптарга эч качан чыдай албайбыз, я Алла. Өзүң кечиргин, я Алла. Суранам сенден, я Алла. Ушулар менин агаларым, апаларым, эжелерим, я Алла. Ар бирибизди дин менетине кабыл кылгын, я Алла. Ата энебиз менен, үй бүлөбүз менен, я Алла. Өзүңдүн өкүмдөрүңдү толук аткарып өтүштү насип кылгын, я Алла. Я Алла, ушулардын катарында менин ата энемдин дагы, я Алла, кабырын нурлуу кылгын, я Алла. Я Алла, ал менин атам, я Алла. Ал менин энем, я Алла. Мен буларга айтканчалык ата энеме айта алган жокмун, я Алла. Суранам сенден, я Алла. Сен көрүп турасың, билип турасың, угуп турасың, я Алла. Ар бирибиздин, я Аллахым, жүрөктөрүбүзгө жумшактык бергин, көздөрүбүзгө жаш бергин. Ыйлап, ыйлап намаз окуп, ыйлап, ыйлап кечирим сурап, ыйлап, ыйлап тооба кылышка толук жардам бергин, я Алла. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. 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 Рабби гфир вархам анта хайру рахимин бирахматика я.